Тоонун арасында кетип баратабыз го. Ушул жерде самолет кулап кетсе, мен өлүп калсам, чемодандагы жаңы алган кийимдеримди ким кийет? Блин, мояктагы местныйлар уурдап кетет да. Эгер суунун үстүнө түшүп калсакчы? Сразу плавкимди кийип алсам болмок экен сүзүп чыгып кеткенге. Суудан сүзө албай чөгүп кетсем, итке ким тамак берип турат? Ар бир эркек стюардессага үйлөнгүсү келсе керек, бирок буларың үйгө турбай, үйгө конбой ооруп го дейм. Айда жылда бир көрө берип тоска чыгат го. Элестет, күндө эркек башың менен кызганып чалып атсаң стюардесса аялыңа: «Кайсы пилот менен жүрөсүң? А кечээ кайсы пилот менен жүрдүң эле? Мурда күнү негр пилоттор менен жүрүп турсуң го, каяка бардыңар?» — деп. Булуттардын арасында баратабыз го. Самолет кулап кетсе, ушу булутка асылып калсаң. А мен могу пилот таксист болуп иштеген убагында. Эмне, моторун өчүрүп, накатка кое берип койду. Керосин аяйт окшойт бул. Могу адамдарга таң калам, эмнеге самолет токтой электе эле ордунан тура калып туруп чыкканга шашышат? Баарыбыз бир автобус менен барат экенбиз. Акыры мени күтүшөт, азыр мен акыркы чыгам. Ушул самолеттун туалетин агызгандан кийин жерде Манас Алыкулов көчөдө уктап атса, ошонун башына суу тамып кетсе, сезбей калат болуш керек ал. Ушу пилот менен стюардессалар тиги эмечи. Ладно, проехали.